Бүгүн мынакей Кадуунун жоон атын тартып атабыз. Бүгүн ушул тоо тараптабыз, туугандар. Ассалому алейкум, амансыздарбы? Ушул аттын маалыматын бир четинен берели. Кимге жаккан болсо, кабарлашыңыздар, байланышыңыздар. Биз могул эң Кадуу айылынын төрүндө турабыз. Аттын ээси жанымда турат, минип Марат көрсөтүп атат. Келиңиз, аке, бул аттын маалыматын. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Аттын маалыматын берели, келдим. Жакшысыздарбы? Жакшы. Бул ат немеси боюнча эки асы. Жашы боюнча эки асы, 5 жаш. Ооба, 5 жаш. Кыргыз ат. Кыргыз ат. Бунусу жайы менен курукта турду. Анан мунуга сал суусу келе элек. Мына балдар жок. Сууткан сал кечигип калды да. Суусу кечикти. Ооба, кичине азыраак суутуп алыш керек, дагы келе элек. Ошол эле. Муну азыр минген эч ким жок. Жакшы. Сатышка туура келди. Өнөрү тууралуу. Өнөрү бул улакка үйрөтүп койгон. Топко эч мындай кайтпай барат. Ар кандай топко бара берет. Кулак ачканда качат. Үйрөтүп койгон улакка былтыр. Былтыр чабылганбы? Былтыр чабылган. Жаңасыйында? Ооба. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу жакшы, же колу таза, эч жеринен эмеси жок. Айгыр салбадыңызбы? Айгыры бар. Жакшы. Бою канча чыгып калат? Бою 60 чыкпаса керек, 55тен жогору да. Жогору, э? Бирок жоон ат экен, а? Ооба. Кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкысы экен, жал куйруктуу. Эме жеңилдиги, күлүктүгү күлүкпү, э? Күлүктүгү деле жакшы эле. Кароого жоош. Жакшы экен. Анан кичине мынтип эркелеп турат баягы караган адамга. Иштебейт бирок. Баасын канча дейсиз? Баасын эми 250 миң эле. 250 миң. Өтө жакшы вариант. Марат, бери кайрычы. Мен жакындан тартайын, анан дагы маалыматын айтайын. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Деген. Адыр тоо ташка такшалып басып, мына ушул Алдын такалап койду. Кадууда Аркасынан турган экен. Жактарда мындай экен. Тегерекей. Бою да жакшы экен. Көзү, маңдайы, жаагы, кабагы, азуулары 5 жаш. И эки асы дедиңиз, а? 5 жаш болуп калабы? 5 жаш. Үстү толобу экен, Марат? Бери айдап тур, Марат. Мына жогору айдачы, анан арт жактан да көрсөтүп, анан буруп кайрып көрсөтүп койсун, а? Мына соору. Болду, Марат, кайта бер, буруп кичине кайрып дагы көрсөтүп кой. Баасы дагы мына жакшы чыкты, 250 миң кеми бар. Оң жагыңа, сол жагыңа кыл. Жакшы экен. Кайсы номурга чалабыз? +996 0556 556 00 00 48 48 38. 38. WhatsApp прямой барбы? Бар, өкмөт тең бар. Бул Жалал Абад областы, Сузак району, Кадуу деген айылда. Мына ал жаз көчүгө ашып кетет экен буягы. Ушу шлагбаумдан өткөндө эле ушулап турат экен, туугандар. Жаккан болсо, чалыңыздар. Калган маалымат телефондо болот. Аттын бычымын, сынын, маалыматын баарын силерге көрсөттүк.